Мен Майрамбек кызы Эркинай, Нарын областына караштуу Кочкор районунун Көк Жар айылындагы Турдакун Усубалиев атындагы орто мектебин бүтүргөм. Азыркы учурда Кыргыз Түрк Манас университетинин табигый илимдер факультетинин математика бөлүмүнүн бүтүрүүчүсү болом. Быйыл үй бүлөдө эң улуусу болом жана үч иним, бир сиңдим бар. Апам болсо мектепте мугалим. Мектепте өзүм негизи бала күнүмдөн бери математикага аябай жакынмын, анткени мектептен баштап эле, сегизинчи классымдан баштап физика предметинен олимпиадага даярданып, эжейим менен зоналык, райондук, областтык турлардан жеңип чыкканбыз жана орундарга ээ болгонбуз. Ошол күндөн тартып эле менде математикага болгон сүйүү күчөгөн. Ошондон улам Кыргыз Түрк Манас университетине келип тапшырдым. Эң алгач Манас университетин бул мектепте окуп жүргөн кезимде, сегизинчи классымда өзүмдүн апаман жана эң сүйүктүү мугалим Бугубаева Төлөн эжейимден уккам. Алар мага көптөгөн маалыматтарды берип, бул жактын билим берүү системасын, студенттерге түзүп берген шарттарын баардыгын айтып беришкен. Ошол күндөн тартып эле мен атайын көптөгөн тесттерди алып жана НЦТнын тесттерин жаттаганга чейин баргам, аябай даярдангам. Анан 11-классты бүткөндө сразу эле эч жака ойлонбой эле дароо Манаска келип тапшыргам. Студенттик күндөрүм аябай кызыктуу өттү. Негизи адамга сурайт го, жашооңдо мындай бир көз ирмем болсо, ошол көз ирмемди тажабай жашай турган убакыт барбы депчи. Ошондо мен эч ойлонбостон ушу студенттик күндөрүмдү айтмакмын, анткени эң сонун, жашоомдогу эң сонун көз ирмемдерди ушул студенттик күндөрүмдө жашадым. Менин группалаштарым дагы аябай мындай жакын, бир үй бүлөдөй эле болуп калдык. Жөн гана университетте гана эмес, университеттен сырткары дагы биз бир үй бүлөдөй болуп жүрүп калдык. Ар кайсы областтан болгондуктан, баардыгыбыз биригип жети областты кыдырып чыктык. Быйыл буюрса акыркы областтарына барып бүтүрөбүз. Ошо аябай кызыктуу өттү. Бул университеттеги мен үчүн эң жетишкендигим деп бул татыктуу билим алганымды айта алам, анткени биз негизи бул жака келгенде ошол максат менен келдик да, татыктуу билим алалы, ошол билимди пайдалана билели деп. Мен ошол максатыма жете алдым, татыктуу билим ала алдым деп айта алам. Мындан кийинки жолумда кандай гана, кайсыл тарапка барбайын, коркпой билем деп бара алам. Ошондон улам жакшы билгендиктен, мен экинчи курсумдан баштап эле атайын бул окуу борборлорунда, ОРТга даярдаган центрларда мен мугалим болуп сабак берип келем. Андан тышкары бул Манас университетинде студенттик клубдар абдан көп, ошолордун ичинде активдүү катышып келем. Дайыма Ойлонуш клубунда 3 жылга чейин жүрдүм, ал жакта көптөгөн интеллектуалдык оюндарга катыштык. Андан тышкары факультетибиз уюштурган баардык иш чарада, оюндарда дагы командабыз менен катышып, көптөгөн байгелерге ээ болдук. Жана бул жактан мен өзүмдү дагы бир тараптан сынай алдым, бул алып баруучулук болуп эсептелинет. Эл алдында сүйлөө мурда мага оор болсо, кийинки учурларда аябай жеңил болуп калды, анткени кандай гана иш чара болбосун, бул жакта алып баруучулук да кызматын аткарып келдим. Манас мен үчүн бул чоң жолумдун башталышы, ийгилигимдин башталышы деп айта алам жана мага дайыма туура жол көрсөткөн жол көрсөткүчүм деп да айта алам жана өнүгүүмө чоң себеп берген бул куттуу жерим деп айта алам.